Мен сиздерди чакыруумдун себеби, жолдошуңуздан арыз түштү. Эмне деп? Уруп салган турбайсызбы көзүн көгөртүп. Эмнеге урбайт экенмин? Урам. Мен бирөөнүн күйөөсүн уруп аткан жокмун, туурабы? Айланайын тергөөчү, мен өзүмдүн собственный күйөөмдү уруп атам, печати бар күйөөмдү уруп атам. Керек болсо, муну урмактын өлтүрүп да коюш керек, айланып кетип калайын. Эми токтоп туруңуз. Эмнеге өлтүрбөйт экенмин? Эмнеге өлтүрбөйт? Отурсаңыздар, отурсаңыздар бир мүнөткө. Башынан баштап жакшылап түшүндүрүп айтсаңыз, мен бияка протоколго жазайын. Эми ошонун баарын айтайынчы? Айтыш керек да. Ошонун баарын айтайын ушул жерге? Айтыш керек да, арыз түшүп аткандан кийин. Эмне сөзүн айтам? Айтып жүргөм, айтып эле коеюн. Мындай болуп, акырын, мындай болуп атат да. Айланып кетейин, тергөөчү, уксаң, айланайын. Эми ошону уялбай айткан. Токтоп туруңузчу. Ошону айткан да сен. Азыр экинчи көзүңдү түбүнө көгөртүп коем. Айт, айт, айт. Эртең менен жакшынакай жумушка кетеби, жакшынакай эле кеткен. Анан түштө келип атпайбы. Бул түштө келгенден «Чай кой, чай, кемпир», — дегенден чай коембу, чарчаган экен деп чай койдум. Кой турсаңыз азыр. Кыскараак, кыскараак, анан жайыраак сүйлөсөңүз. Ой, чай койгонду айтпаса, шааниси чыкпайт мурдун. Айт, айтып өл, айтып өл. Акырын, анан кийин чай коембу. Анан чай коюп, татынакай үстөлгө отуруп, экөөбүз татынакай чай ичтик. Чай ичип бүткөндөн кийин: «Кана эми, кемпир, бир төшөктү салчы бир жайкалтып», — деди. Түш маалы беле? Түш да, потом менен кечинде беле. Түш деп атпаймынбы, түш деп кой. Анан кийин түштө эле, ошо түштө деп коем, төшөк. Түш эле болчу чак түштө. Төшөк салдым. Ой, бир маңкайтып салсам элем: «Кана эми, кемпир, чечинчи», — дебедиби. Чечиндиңизби анан? Чечин деп атса, чечинем да кокуй, күйөөм чечин деп атса. Анан мен болбойм, тим эле маңкайып чечиндим. Чечинип туруп калсам, ана: «Кана эми, жатчы», — деп атпайбы. Анан жаттыңызбы? Жатам деп атам, жат деп атса, жатам да. Анан болбой, акырын чоюлуп, бир басып барып жаттым. Жаттым, анан кийин келет го десем, муну мынтип атпайбы: «Ай, кемпир, 1 апрелиң менен», — деп атпайбы.